Xursandmisan shunga? Кетти ана. 175 миңге. 5 миңге сатылды бул. Жогоруда. Моторун салат азыр. 175 000 доллар. 2000 долларга немного жетпей калды. Так, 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 так. Telefonda olib qo'ygin, oy. Туугандар, ассалому алейкум. Бүгүнкү ноокаттагы жылкы базарды тартуу менен баштайын. Биринчи эле ушул ноокаттагы бааны баа болуп аткан жерден баштайын, достор. Ушул жерде бир кулундуу бээ баа болуп атат. Менимче, кулундун өзү баа болуп атат азыр. Кулунду бир наркы чекесин өткөрүп туруп, жанынан бир жакшы кылып көрсөтөйүн. Мына акжал, достор. 150 миң баа берилип атат. Быйылкы кулун. Быйылкы кулун экен. Мына. Menga qara. Men mana seni o'zingga olib o'taman. Mani yarmiga bor, bu sen. Qancha? Эне бала канча экен өзү? Yarimga kelib qoldik. Bu hozir seni. Эне бала өзү канча экен, ака? 800. Nima deysan? 800 миң. 10 миң доллардын тегереги. 9 миң доллардын тегереги, достор. 9 миң. Mayli ta. Bozor, mana bozorda hamma oshkora bo'ladi. 160 ming so'm pulini bering. Кулунга. Nima deysan? Ha, beradigan bize. Ke, men ke sen. Toyini ko'ring da. Ko'rdingizmi? Yomon o'xshab qarang. 160 миң берип коюп турмун, ака. Yomon o'xshab qarang. Канчага чыкты? Xursandmisan? Yo'q endi mana. Bo'ldimi? Bo'lmasa mayli. Ne olsanız. Men o'zini oldim. Ya ben qarangdi. 165 миңге чыгып турмун, ака. Ben u chiqmay turdi. Ha, men seni uch bitta gapingni 10 ming Gap men ham aytayin. Ben chiqmadim. Qo'yim bor dedi. Men senga bitta gapingga 10 ming qo'sh, seni gapingga qo'shdim. Men chiqqanim yo'q, o'zingiz qo'shasiz. Yo'q, ana Men ana qo'riydi deding. Endi men qo'shayin endi. Ana bermesa aytasiz. Mayli, hardor bo'lsa. Yo'q, ana bermesa aytasiz. Adlo, sizni bilasiz. Meni qarang. 70 ga. Meni qarang. 5 ming bilan jig'sangiz jig'ilasiz. 75 ming pul berasiz. Adlo. Ey, qochma. Xursandmisan? Xursandmisan shunga? Кетти ана. 175 миңге. 75. Дагы 5 бериң, бир 5-6 күн карап берсин. Mana shu tek qo'y turib turadi. O'zi ham qarayver, Adlo, jonini oldi. Жан алты. Ha, Jonini ham oldi. ha shu. Bu eshikka olib chiqib tikto'ylar, bundan emasmi, Adlo? 175 миңге сатылды мынага, достор. 175. Достор, эми биз минги аттарды бир чекеден тартууну баштайбыз. Алдыбызда турган ушул күрөң цветте, мынакей. Шоколадный цвет деп коебузбу? Баасын билүүдөн баштайлы. Баасы канча экен аттын? Салам алейкум. 200 миң кеми бар. Жашы канча ушунда? 3 жашар. Үйрөтүлүп тур даяр, а? Үйрөтүлүп тур даяр жаныбар. Телефон номери айтып койсуң анда. 71 менен 73 71 32. Ушул номерге байланышка чыгып, соодалашып көрсөңүздөр болот экен. Негизинде аттын бою канча чыгат, бою? Билбедим, 150ден. 150 тегерек, а? Жакшы. Экинчи номерде жерде кашка. Бейшен да мынакей, Бейшен да экен. Бейшен, күлбө, Бейшен. Аттын баасы канча? 170 миң. Азыр 175 миңге кулун сатылды жогоруда. Көрдүңбү? Жашы канча мунун? 10 жашар. Күчкө толуп, бир такшалып калган мезгил экен да азыр, а? Бою канча чыгат? Бою белгисиз. Номерди айтып кой сурагандарга. Бир чалып. 221 32 87 15. Ушул номер байланышка чыгасыздар, мына соодалашып көрөсүздөр. Экинчи мына көкүрөктөр дагы келишкен. Бешен, нары бир айдап кой. Аркасын бир көрүп кой. 10 жашар ат. Кулакка даяр ат. Кулагы бар, кулак. Тааныйбыз буларды. Жакшы тааныйбыз. Болду, Бешен, соодаң берсин. Экинчи номерде торат номер, чоң, үчүнчү номерде, то есть. Ар бир номерин айтып кетем. Тораттын баасы канча экен? 400 миң. Жашычы, жашы? Жаңасы. Жаңасы. Жаңа. Бою канча чыгат аттын? Аттын? Белгисиз, а? 400 165 тегерек чыгат негизи. Негизинде. Ат узун соо аят экен. Көкүрөктүн кеңдиги мына, достор. Тоголдун тазалыгы. Номер айтып койгула сурагандар. 707 393 390. Турдумат эми кандай кылат эми муну? Тутту да. Туткан жерин көрөйлү эми 170. Эмне болобу? Өзү кулун өзү кетти. Э, Турдумат, акыркы үстүндө эме алсын эми. Түштү мынакей. Капканга түштү. Турдумат эми. Турдумат, кайра сатылбай экен. А? Кайра сатылбай. Көк аттын баасы канча экен? 600 миң. Жашычы? Пышты, достор. 3 жашар экен, достор. Мен азыр ушунун боюнун бийиктиги канча чыгат экен? 1,70 тегерек чыгат, а? Ат бийик ат экен. Базар баа берип атабы? Эми келдиби же? Ушуга баа берип аткан болсо, айтпайсызбы мынанча берип атат деп. Бер элге да кызык да. Канча баа бериптир деп сурайт да баары. 400 миң берип атат. 400 миң сом берип атат, достор, мына. Кол таза экен. Породасы эми Россия болушу мүмкүн, а? Россиядан келген да. А? 400 миң сом берип атыптыр, достор. Кыз бирок. Ат кимден экен? Ат сиздерденби? Аттын баасы канча? 500 миң сом. Жашычы, жашы? Пыштыбы, а? 3 жашпы? Базар баа берип атабы? Базар баа берип атабы? Канча бердик ушул атка? Сыр болсо. Мына, достор, жерде качканын чоңу бою канча чыгат экен? 1,73. Жашычы? 7 жаш. Баасын айтыңыз, келиштик. 400 миң. Номери сурагандарга айтып койгон экен. Айт номерди. Номериңни айт. 17 bilan. Ha. 07 менен, ha. 55 32 Ha. Канча? 77 72. Мына, достор. 400 миң. Бир 5000 доллардын тегереги болот. 9300. А? 90 000 сом берет экен. Алло. Көчүрөй, YouTube көчүр. Gap yesang, kimidi yetibdi. Sen deb qo'ysang, kulgam o'l kelmaydi. Yo, endi-da. Olaman. Ne deysiz? 202 000, 102 000 so'm. 102 бересиз, бербейсиз. 103 000 пул берем. Сата аласыз, сата албайсызбы? 2000 сом пул коесуз. Ыраазысызбы? 105тен. Саттыңызбы? Коюң азым аз. 103 000 сом пул берем. 2000 койгон. Мына мен ыраазы болом. Беринген. Мына кетти. Канча болду? Эми, достор, базар ичиндеги өспүрүм тайларды, андан кийин бээлерди, кулундуу бээлерди бир чекеден көрсөтөйүн сиздергечи. Могу турган тайлар канча экен, а? Мына акжал канча экен? Акжал 250 000. Торучу, тору экөө тең эле, тору кашка. 300 000. 300 000 сом. Өспүрүм тай издегендерге, жаштары кунан, а? Номериңизди айтып коюңуз бир. 0502 44 82 79. Ушул номерге байланышка чыгып, соодалашып көрөт экенсиздер. Бойлору бир 55-60 тегерегинде чыгып калат. 60тан жогору чыгабы? Чукурураакта туруп калыптыр анда. Кара тайды 200 000 дегенсизби? Ошол элеби? Кайта элексизби? 200 000. Жазга кунан. Жазгы 2 жаш. Мына, достор. Коем го бул, э? А? Тай кимден? Канча баасы? Баасы 170 экен. 170 миң. Жашычы? 1,5 жаш. 1,5 жаш. Айт, айт да өзү канары. Телеси? 550 миң. 39 39 40. Анаке. Ушул номер байланышка чыгасыздар дагы. Соодалашып көрөсүздөр. Кулунду бээ баа болду ал? Билбейм, мен. А? Канча экен, ука, кулунду бээ? 500 миң. Сындуу сынагы тайлардан бири бир көрсөтүп баштайын. Жерде качканын баасы канча экен? 350. Жашычы? 1,5 шар ушул, а? 1,5 шар. 350. Торутайдын баасы канча? 85 миң экен баа. Блогерсизби? А? Жок. Биз блогер эмес, биз мындай тартабыз жөн эле. Базарда. Жашы канча мунун? 1,5. 1,5. Канчага бербей турасың? Оны акам 68 кылып. 68 кылып. 68 500. Тамаша алып турасың. Мына. Е, канчага бербей атасың? Е, канчага, ака? А, ака, канчага? 60. Ата иштер жакшыбы? 79 миң. 19 19 29. 19. 19 29. Кайсы канал, ака, сиздики? Универсал, ака. Универсал базар ютуб каналы. Отуруп чарчадыңыздар, тура берип, э? Канча экен тайлар, сатайлыбы? Канча дедиңиз мына торду? Полторашка, а? Ооба, айдай беребиз. Канча? 70 000. Ортоңкучу тору? 60 кылды. 60 кылып турабы, а? Бербей турасыздар. Жерде кашкачы, жейрен кашка? Кашкада 60. Бул дагы 60 миңден. Бир жарымшар калта тайлар да булар, а? Кара байырлар, а? Мына, достор, базар ичинде. Кулундар. Мына быйылкы кулун канча экен ушун? 35 000. 35 000. Так. Канчага болду ушул? Баа болду табы? 30га болду. 30 миңге. Ана. Аксакал багылып атыптыр. Аксакал багылып атыптыр. Мына кара кашка. Кара кашка канча экен? Алдасыңбы? Звонок кылайынчы. Звонок кылың, звонок кылың. Ищите. Найдите потом. Кулундар канча экен, ака? 35тен. 35тен. А, мерге стол отуруп калыптыр. Бүгүнкү чыгарылыш ушу менен соңуна чыгайын дегенде, мына жерде бир кулунду бел көрүп коеюн, ака. Канча дедиңиз? 80. 80. Мына акзалчы? 42ге? Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар.